Германияның Винкоптер дрон компаниясы коронавирусқа қаршы вакциналарды аба арқылы жеткере баштарын. Жана жақын қайларда түштік Чығыш Азияда жана Африкада учқыштар ішке кірише тұрған білдірді. Винкоптер компаниясы чығарған пилотсыз ұшақтың турасы бұл жол менен 2 метр. Ford компаниясы спинатты электр скутерін жаңы 3 дөңгелекті моделін жариялады. Ушул жазда АКШ'ын Айдахо штатында 300-гө жакын скутерди сыноодон өткөрөт. Ал толук автоматташтырылган. Аны алыста туруп өзүңүзгө чакыра аласыз. Segway Ninebot менен иштелип чыккан скутерлер батареякалары түгөнгөндө автоматтык түрдө кубаттоочу пункттарга өздөрүн жөнөт алышат. Гуманоид роботторду өндүрүүчүлөр Sofia аттуу роботтун ушул жана башка 3 модели массалык түрдө өндүрүп чыгарыларын билдиришти. Sofia аттуу робот адамдын жаңсоолорун турап, жасалма акылды колдонуп ой жүгүртө алат. Ал 2016-жылы Hansen Robotics тарабынан ачыкка чыкканда өтө популярдуу болгон. Гонконгдо жайгашкан компания 2021-жылы миңдеген роботторду сатууну көздөдү. Жаңылыгыбыздын соңунда жамбаш сөөктөр 3D принтерине кошулганбы? Австралияда окумуштуулар тирүү клеткалар менен сөөк сымал түзүлүштөрдү 3D принтерлери менен басып чыгарылган сыяны жасап чыгарышты. Керамика суюктугун клеткалар бар келижишке сыгып алуу керек. Ал операция учурунда жаракат алган сөөктөрдү калыбына келтире алат. 3D принтерден чыккан сөөк структуралары жаңы нерсе эмес. Бирок бул сыяктуу материал биринчи жолу тирүү клеткалар менен бөлмөнүн температурасында зыяндуу химикаттар жана радиациясы жасалды.